70 жыл арак ичкен, 70 жыл бутка сыйынган, сөлөкөткө сыйынган, крестке сыйынган. Өмүрүнүн аягында: «Я Алла, мен тооба кылдым, арам жүрүпмүн, кечирип койгун, башкага сыйыныпмын, кечирип койгун, мен тооба кылдым, я Алла, сен жалгызсың, тообамды кабыл кылгын». Баардыгын кечиргенге даяр Алла. Ушунча күнөөнүн баардыгын кечиргенге даяр Алла. Карачы, кандай тооба кабыл кылуучу, караңызчы, кандай мээримдүү. «Я Алла, мен 70 жыл намаз окуган жокмун, ушундай тоң моюн болуп жүрө бердим, коммунист эмне десе ошо деп айтып жүрө берипмин, я Алла, бул жагын эми кечирип кой мен тообамды, я Алла, кулум десең эле болду мага, сен менин робумсуң, сен менин робумсуң, кулум десең эле тооба кылдым, я Алла, тооба». Алла кечиргенге даяр. Сиз тообага даярсызбы? Алла кечиргенге даяр.